№1 үйдүн биринчи блогунун жетинчи кабатын туннелдик калып менен бетон куюу иштери аяктады жана сегизинчи кабаттын арматурасы токулуп, туннелдик калып сегизинчи кабатка монтаждоо иштери жүрүп жатат. Ошондой эле биринчи жана экинчи блоктун тепкичтерин орнотуу иштери жүрүүдө. №1 үйдүн экинчи блогунун алтынчы кабаттын дубалы жана төшөө плитасы бетон менен жабуу иштери аяктады. Жетинчи этаждын арматурасы токулуп, туннелдик калып монтаждоого даярдалууда. №1 жана №2 үйлөрдүн цоколь кабатынын экинчи катмар гидроизоляциясы толук бүттү. №4 үйдүн биринчи блогунун цоколь кабатын толук бетон куюу иштери аяктады. Экинчи блоктун цоколь кабатынын төшөө плитасы жабылды. Үчүнчү блоктун дубалы куюлуп, төшөө плитасын куюуга арматура токулуп башталды. Төртүнчү блоктун дубалын куюуга даярдык жүрүүдө. №8, 9 үйлөрдүн котлованын кум шагыл менен таптоо иштери аяктап жатат. Бүтүшү менен подбетонкасы куюлуп, фундаментке даярдалат. Курулуш иштери жүрүп жатканда баардык борбордук коммуникациялар дагы тартылып жатат. Таза суу жана канализация борбордук түтүктөргө туташтыруу иштери жүрүп жатат. Кийинки кезекте газ менен электр чубалгылары тартылат.